акыркы раундта Төштүкбек Эмилбек уулу өзүн өтө начар сезип калган эле. Албетте ал буга чейинки жуп, биз болсо кезектеги дал ушул азыркы беттешке көңүлүңүздөрдү бурабыз. Палач деген каймана аттын ээси Төрөжан Казыев ал кызыл бурчтан чыкты жана кызыл чолокшун менен өтө активдүү баштады беттеште. Ал эми көк бурчтан чыккан ак чолокшун кийип жүргөн, ак кийим кийип жүргөн бул өзбекстандык Самарканд шаарынан келген Джахангир Йоркулов. Төрөжан Казыев 1995 жылы төрөлгөн. Ал эми Джахангир Йоркулов ал 1992. Эки ортосунда 3 жаш айырма бар. Биздин мекендешибиз 3 жашка кичүүрөөк. Жада калса 4 жашка жакын кичүүрөөк. Анткени Төрөжан Казыев 1995 жылы 11 декабрда төрөлгөн. Ушундай активдүү беттешти баштаганы менен бирок өзү ыңгайсыз абалда калды эле Төрөжан Казыев. Бирок Төрөжан Казыев ушул жерден Джахангир Йоркуловдун колун тартып кеткенге алгач аракет кылды. Андан кийин мына Йоркулов азыр сокку узатуу эмес, өзүнүн абалын бутун атаандашына берип коюу аракетин көргөндөй. Негизинен мындай жерде кандайдыр бир ишенимдүү артыкчылык кайсыл бир мускерде болушу мүмкүн эмес. Өтө бат эңкейип келип эле сокку узатып кетпесе бутун кайруу аракетин Йоркулов көтөрүп атат өзбекстандык. Бирок бул абалдан кандай шамдабай Джахангир азыр бурулуп келип атаандаштын үстүнө отуруп алды жана ушул атаандаштын артына өтүп кетүү дагы бул пайдалуу мүмкүн ыкмасы иш жүзүнө ашып кетпейт болду экен. Жана ушул жерден беттеш тобуна чыкты Джахангир Йоркулов мүмкүн ыкмасы менен биринчи раундда атаандашын жеңилүүгө аргасыз кылды. Джахангир Йоркулов бою 1,77 м, салмагы 77 кг. Кармаш урушу боюнча Өзбекстандын чемпиону. Өзүнүн карьерасында буга чейин 1 жеңиш, 1 жеңилүү жана 1 тең чыгуу. Мангуст Тим командасынын өкүлү Джахангир Йоркулов. Джахангир Йоркулов ошентип жеңишке ээ болду. Төрөжан Казыев негизинен